Формасы бар да, специалдық рентген. Шынын қолы кесіп тұр бұна. Кескенде кеш шығады бұл жүр, размер. Бир көргөнгө жеңил көрүнгөн менен булгаары менен алектенгендер чанда кезегет. Ал үчүн талыкпас эмгек жана талант болушу абзел. Дээлик 5 жаштан бери ушул өнөрдү аркалап, изденүү менен эмгектенген бир туугандар бүгүн теринин эң сапаттуу түрүн колдонуп, мыкты бут кийимдерди тигип беришет. Азыр мехлерди уже азыр мехтерди жасап жатабыз. Узак жактардан, райондордон келген кардарларыбыздын калың бут кийимдери бүтөйүн деп калды. Жакында кышкы мезгилге карата буйрутмалар түгөнөт. Ар бир кардардын табитине жана анын бут өлчөмүнө ылайыктап кийим тигүүнү усталар максатташат. Күн сайын жаңы кардарга бут кийим тиккендиктен ар бирине өзүнчө талаптар менен терини бычып, буйрутмага ылайык булгаары түрлөрү тандалып, фасондору чыгарылат. Техникалык өнүгүү заманында мындай кол өнөрчүлүктү баалап буйрутма бергендер дагы аз эмес. Биз экөөбүз мына экен болот. Биз экөөбүз. Бул менден кийинки иним болот. Экөөбүз ата өнөрүн улантып жүрөбүз. Учурда эч ким кол менен жасабай койду. Баары эле техника фабрикалардан чыккандарды кийип калышпадыбы? Бирок улуттук кол менен жасалган буюмдар да керек экен да. Биз атайын кол менен жасалган булгаары өнөрүн улантып жатабыз. Бир максатка байланган ага инилер күн сайын ушул бөлмөдө. Бири терини бычып берсе, экинчиси аны тигет. Ошентип даяр бут кийимди бүтүрүүнү чогуу аткарышат. 11 туугандын ичинен болгону экөөсү ата өнөрүн улантышкандар. Өзгөчө булгаары түрлөрүн алыскы Туркия жана Индиядан буйрутма менен алдырышат. Ага байланыштуу бут кийимдин баалары дагы аныкталат. Соода дүкөндөр жана базарларга караганда нарктар арзаныраак экенин өнөрпоздор белгилешет. Жаштыгыбызда мынушу ишти кылабыз, атабыздан уста болгон. Жаштыгыбыздан ушул ишти аткарабыз, атабыз да ушул ишти кылып келген. Учурда балдарыбыз да кыла беришет. Эр жигитке кырк өнөр аздык кылат эмеспи? Кудайга шүгүр, өзүбүздүн кардарларыбыз бар. Кардарлардын талабына жараша жасайбыз. Алар ыраазы болсо сүйүнөбүз. Ар түрдүү кышкы, жазгы аялдардын, эркектердин бут кийимдерин түрдүү фасондо жасайбыз. Бут кийимдер мезгилге ылайык жасалат. Кышкысы натуралдуу калың терилер тандалып алынса, жазга карата да өзүнчө буйрутмалар келе баштайт. Азыркы күндө кардарлар менен сүйлөшүү жеңил. Телефон аркылуу каалагандай буйрутма беришип, кайра такси аркылуу эле кардарлар көксөсүнө жете алат. Бир тууган булгарычылар жасаган эмгектерине кепилдик дагы бере алышаарын белгилечет. Мехлер натуральный буларды. Ар бир мехтери табигый, сапаты абдан жакшы. Бул маасылар башкалардай эмес. Оң жана тетири бутка ылайык, абдан ыңгайлуу. Ичине атайын жыгачтан форма салып койгонбуз. Ал бут кийимди формага келтирет. Өнөрлүү өлбөйт. Макалдын мааниси терең. Азырынча асан алуу гана кардарларды тейлеген кол өнөрчүлөр келечекте да өз өнөрлөрүн мураска калтыруунун үстүндө. Ага кыйынчылык жок. Болгону кичинекейлер чоң атасынын жанында эле чоңойгончо үйрөнө беришет. Гүлмарам Рахманбердиева, Шахрух Эминжанов, Ош Прим жаңылыктары.